кутмандуу күнүңөр менен балдар ден соолугуңар жакшыбы быйылкы окуу жылы онунчу класстар үчүн баардыгы отуз эки телесабак тартылды бүгүнкү сабак ушул окуу жылындагы эң акыркы сабак аралыктан окуу убагында силер үчүн телесабактар жакын досуңар жардамчыңар болуп пайдасы жардамы тийди деп ойлойм анда сабағыбызды баштайбыз бул сүрөттөрдө эмнелерди көрүп турасыңар бүгүн сабакта эмне жөнүндө сүйлөшөбүз деп ойлойсуңар божомолдогула Сабақтың темасы өзүңөр баамдагандай санариптештирүү учурдун талабы грамматикалык материалда өтүлгөндөрдү кайталайбыз бүгүн сабакта сүйлөмдөрдү туура колдонуп санариптештирүү учурдун талабы экендиги тууралуу сөз кылабыз кыргызстандын мектептериндеги санариптештирүү жөнүндө текстти угуп ушундай шарттарда окуса кандай ийгиликтерге жетишүүгө болоорун талкуулайбыз мектептерди санариптештирүү боюнча өз оюңарды билдирип жыйынтык чыгарасыңар санариптештирүү ар кайсы тармактарда ишке ашырылат билим берүүдө медицинада курулушта экономикада айыл чарбада кыргызстандагы бардык тармактар санариптештирүү боюнча жандуу иш аракеттерди башташты алардын ичинен мектептер да артта калган жок коопсуз мектеп долбоорун ишке ашырып жатат жаңы сөздөрдү сөздүк дептерге жазгыла каана туташтырылган үн күчөткүч тоскоол болбо тиркеме жүктөп алуу жетишкендик жаңы сөздөрдүн маанисин түшүнүп алгыла менин артымдан эки жолу қайталағыла. каана каана бұл сөздүн синоними кабинет ар бир каанага интерактивдүү такта орнотулган туташтырылган туташтырылган мугалимдер сабак учурунда онлайн материалдарды пайдалануусу үчүн интернет вiйфi менен туташтырылган үн күчөткүч үн күчөткүч колонка ар бир каанага видеокамера үн күчөткүч микрофон орнотулган тоскоол тоскоол ата энелер да сабакка тоскоол болбойт тиркеме тиркеме жүктөп ал жүктөп ал мугалимдер ата энелер бал kg тиркемесин жүктөп алышкан жетишкендик жетишкендик сабак учурунда окуучунун жетишкендигин дароо баалап турат эми балдар текстти угуп түшүнөбүз көңүл коюп тыңшагыла мектептерди санариптештирүү учурдун талабы мектептерди санариптештирүү учурдун талабы кыргызстандагы кээ бир мектептер төмөндөгүдөй санариптештирүү кадамдарын жасаган ар бир каанага интерактивдүү такта проектор орнотулган мугалимдер сабак учурунда онлайн материалдарды пайдалануусу үчүн интернет вай fi менен туташтырылган ар бир мугалим ноутбук менен камсыз болгон ар бир каанага видеокамера үн күчөткүч микрофон орнотулган ар бир сабак мугалимдин окуучунун кыймылы менен үндөрү жазылып турат Бұлардың баарын беріктірген система оқу бөлімінің башчысынын қанасына жайгаштырылган Мұғалімдердің ашық сабақтары жазылып алынып атайын мектептин фондында сақталуы мүмкіншілігі бар мындан сыртқары, балдарының сабаққа қатышуысын байқоу үшін келген ата энелер да тосқол тосқол болбой баласын да ыңгайсыз кылбай ошол каанада отуруп камерадан карап отурганга чоң мүмкүнчүлүк түзүлдү автоматтык түрдө ар бир сабактан кийин кирүү жана чыгуу коңгуроолору кыргыз күүлөрү аркылуу жаңырып урматтуу мугалимдер сабак башталды урматтуу окуучулар сабагыңар көңүлдүү болсун деген үндөр коштолуп турат ар бир окуучунун атайын штрих коду бар балдар каттоодон өтөрү менен дароо канча окуучу келди канча окуучу келбегендигинин жыйынтыгы чыгат келбеген окуучулар дароо принтерден кагазга чыгарып алып класс жетекчилерге берилет ата энелер менен кабарлашып эмнеге келбегендигин дароо такташат мындан тышкары электрондук журнал электрондук күндөлүк да ушул система менен бирге иштейт мугалимдер ата энелер бал kg тиркемесин жүктөп алышкан сабак учурунда окуучунун жетишкендигин дароо баалап турат ал тиркеме аркылуу ата энеге ошол учурда эле көрүнөт бул тиркеме аркылуу ата энелер балдарынын мектепке канчада киргендигин канчада чыккандыгын кайсы предметтерден канча баа алгандыгын комментарийлер менен үйдө отуруп эле көрүп турушат ар бир чейрек сайын бардык предметтерден окуучулар атайын программанын негизинде компьютерден билимдерин текшергенден кийин мониторинги чыгарылып турат балдар бул текстте эмне жөнүндө уктуңар текст түшүнүктүү болдубу келгиле дагы бир жолу текстти угабыз текстти угуп жатып сүйлөмдөрдү толуктагыла мектептерди санариптештирүү учурдун талабы кыргызстандагы кээ бир мектептер төмөндөгүдөй санариптештирүү кадамдарын жасаган ар бир каанага интерактивдүү такта проектор орнотулган мугалимдер сабак учурунда онлайн материалдарды пайдалануусу үчүн интернет wifi менен туташтырылган ар бир мугалим ноутбук менен камсыз болгон ар бир каанага видеокамера үн күчөткүч микрофон орнотулган булардын баарын бириктирген система окуу бөлүмүнүн башчысынын каанасына жайгаштырылган мындан сырткары балдарынын сабакка катышуусун байкоо үчүн келген ата энелер да сабакка тоскоол болбой баласын да ыңгайсыз кылбай ошол каанада отуруп камерадан карап отурганга чоң мүмкүнчүлүк түзүлдү автоматтык түрдө ар бир сабактан кийин кирүү жана чыгуу коңгуроолору кыргыз күүлөрү аркылуу жаңырып урматтуу мугалимдер сабак башталды урматтуу окуучулар сабагыңар көңүлдүү болсун деген үндөр коштолуп турат келбеген окуучулар дароо принтерден кагазга чыгарып алып класс жетекчилерге берилет мугалимдер ата энелер бал kg тиркемесин жүктөп алышкан сабак учурунда окуучунун жетишкендигин дароо баалап турат ал тиркеме аркылуу ата энеге ошол учурда эле көрүнөт Бұл тіркеме арқылу ата балдарының мектепке қанчада келгендігін, қанчада шыққандығын, қайсы предметтерден қанча баа алғандығын, коментарийлерменен үйді отыру өле көріп көрүп ар бир чейрек сайын бардық предметтерден окуучулар атайын программанын негізінде компьютерден білімдерін текшергенден кейін, мониторинги чыгарылып турат текст боюнча толуктаган сүйлөмдөрүңөрдү текшеребиз калтырылган сөздөрдү окуйбуз кайда каанада эмне болгон туташтырылган кайда каанада эмне үн туташтыргыч кимдин башчысынын кимдин балдарынын кантип тоскоол болбой кимдер мугалимдер кимдер окуучулар кимге класс жетекчилерге эмнени тиркемени эмнесин жетишкендигин эмне аркылуу тиркеме аркылуу эмне тиркеме эмненин программанын сүйлөмдөрдү ушул сөздөр менен толуктадыңарбы эгерде туура толуктасаңар азаматсыңар бул суроолорго жооп бергиле мектептердеги санариптештирүү кадамдары кайсы санариптештирүүнүн кереги барбы ата энелер окуучулар үчүн кандай мүмкүнчүлүктөр түзүлдү Берілген сөйлемдердің қайсынысы текст бойынша туура емес. белгилейбиз Қайсы сөйлем туура емес. Қырғыстандағы мектептердің баары санариптештірілді. Қырғыстандағы кейбір мектептер санариптештирүү қадамдарын жасады Мектептерді санариптештирүү учурдун талабы текшеребиз кыргызстандагы мектептердин баары санариптештирилди деген сүйлөм туура эмес кайсы сүйлөм туура эмес ар бир каанага видеокамера үн күчөткүч микрофон орнотулган ар бир каанага интерактивдүү такта проектор орнотулган ар бир каанага мугалимдер үчүн эс алуу бурчу уюштурулган кайсы сүйлөм туура эмес силердин оюңарча ар бир каанага мугалимдер үчүн эс алуу бурчу уюштурулган деген сүйлөм туура эмес кайсы сүйлөм туура эмес ойлонобуз ата энелер балдарынын сабакка катышуусун байкай алышат ата энелер сабак учурунда каанага кирип сабакта отурса болот ата энелер сабакка тоскоол болбой баласын да ыңгайсыз кылбай камерадан караса болот туура эмес сүйлөмдү табабыз ата энелер сабак учурунда каанага кирип сабакта отурса болот деген сүйлөм туура эмес кийинки сүйлөмдөрдөн туура эмес сүйлөмдү табабыз электрондук журнал электрондук күндөлүк да ушул система менен бирге иштейт келбеген окуучуларды дароо принтерден кагазга чыгарып алып класс жетекчилерге берилет бирок балдардын мектепке канчада келгендигин канчада чыккандыгын биле алышпайт кайсы сүйлөм туура эмес таптыңарбы бирок балдардын мектепке канчада келгендигин канчада чыккандыгын биле алышпайт деген сүйлөм туура эмес эми балдар текст боюнча сүйлөмдөрдүн иретин тапкыла келгиле чогуу текст боюнча сүйлөмдөрдүн иретин текшерели урматтуу окуучулар сабағыңар көңүлдүү болсун деген үндөр коштолуп турат андан кийинки орунда балдар каттоодон өтөрү менен дароо канча окуучу келди канча окуучу келбегендигинин жыйынтыгы чыгат 3- орунда келбеген окуучулардын аты дароо принтерден кагазга чыгарып алып класс жетекчилерге берилет ата энелер менен кабарлашып эмнеге келбегендигин дароо такташат сабак учурунда окуучунун жетишкендигин дароо баалап турат ал тиркеме аркылуу ата энеге ошол учурда эле көрүнөт ар бир чейрек сайын бардык предметтерден окуучулардын билимдерин текшергенден кийин мониторинги чыгарылып турат эгерде сүйлөмдөрдүн иретин туура койсоңор туура жайгаштырсаңар азаматсыңар бул сүйлөмдөрдү толуктагыла үлгүнү карайбыз эгерде ата энеси балдарынын сабакка катышуусун байкагысы келсе анда тос қол тоскоол болбой камерадан қарай алат Қалған сүйлемдерді өзіңір ұлантып жазғыла. кийинки тапшырманы өз алдынча аткарасыңар аткаргандан кийин мугалимиңерге жөнөткүлө мугалим текшерип сунуштарын берет ал сунуштарды эске алып жазуу ишин оңдоп чыккыла андан соң портфолиого салып сактап койгула сен кандай окуйт элең эгерде мектебиңде кааналарда интерактивдүү такталар проектор орнотулуп интернетке туташтырылса эгерде балдарынын сабакка катышуусун ата энелер байкай алса эгерде электрондук журнал электрондук күндөлүк иштеп турса сен кандай окуйт элең оюңду жаз мектептерди санариптештирүү жөнүндө оюңар кандай болду балдар мектептерди санариптештирүү керекпи же кереги жокпу жыйынтык чыгаргыла менин оюмча мектептерди санариптештирүү керек же кереги жок деп өзүңөр жыйынтык чыгаргыла ушуну менен балдар биздин быйылкы окуу жылындагы телесабактарыбыз толугу менен аяктады жыл бою экранга көңүл буруп биз менен чогуу болгонуңар үчүн чоң рахмат жакшы эс ден соолугуңарга кам көргүлө ата энеңерге жардам бергиле саламатта қалғыла.